Барыңар жаңы жылга белек алгыңар келет. А бизге белек берип, кубандырган жагат. 31 декабрга чейин гана сайма ар бир абонентине 6 ай бою акысыз интернет менен телевидение тартуулайт. Дароо азыр 0708 909 000 номери боюнча саймага чалгыла. Болгону 2 ай төлөп, жайга чейин ырахаттангыла. Саймага туташып, көңүлүңөрдү көтөргүлө. Ассаламу алейкум достор, Атлет KG каналынын бардык катталуучулары кыргыз спортундагы жаңылыктар менен бөлүшөбүз. Видеону көргөн соң жакса сөзсүз лайк басып, спортчуларыбызды колдоп, комментарий калтырып коюңуздар. Кыргыздын мыкты мушкерлеринин бири Бусурманкул Абдибайыт уулу Америка Кошмо Штаттарындагы Генри Хуфт менен Грег Джонс аттуу машыктыруучулар негиздеген Kill Cliff спорт клубунда оор машыгууларын улантууда. Ал белгилүү машыктыруучу Генри Хуфт менен Лапада иштеп жаткан видеосун жүктөп, жумуш, жеңиш даярдыкты сүйөт деп жазып калтырды. Бул видеодо Бусурманкулга лапа кармап берип жаткан машыктыруучунун кол алдындагы көптөгөн мушкерлер UFC уюмунда мушташып келишүүдө. Алардын арасында өз убагында Виттер Белфорд, Майкл Джонсон, Камару Усман сыяктуу мыктылар болгон. Азыркы маалда казак мушкери Шавкат Рахмоновду да машыктырып келет. Бул спортчулардан башка дагы UFC'нин бир катар спортчуларын машыктырган. Демек, Бусурманкул керектүү адамдын колунда десек да жарашчудай. Генри Хуфттун базасы өзү кикбоксинг спорту. Бутта туруп мушташууда. Дистанцияны сезе билүү аспектилерин коюп берүүдө абдан мыкты. Мисалы убагында Виттер Белфорд бул адистин колуна келгенде, ага чейин иштетпеген буттарын мыкты колдоно баштаган. Жада калса катары менен 3 мыкты мушкерди Майкл Биспин, Люк Рокхальт жана Дэн Хендерсонду хайкик менен башка тээп кулаткан. Генри Хуфт сентябрда берген маегинде анда машыккан 60 мушкердин 29-у UFC'де экенин айткан. Демек, Бусурманкул тактикалык жактан да беттешке спортчуну даярдай билген адис менен иштеп жатканы кубандырат. Дагы бир жаңылыкты күтө беребиз. YouTube'дагы BNG TV подкастынын алып баруучулары MMA спортун баяндап комментарий берип жүргөн Давид Багдасарян менен Олег Володин Мыктыбек Оролбай уулунун UFC'деги биринчи беттешине баа беришти. Биздин мушкердин күрөшү күчтүү экенин байкаганын белгилешти. Анан албетте кыргыз күйөрмандары канчалык соц тармактарда актив алып келе турганын тамашалап кыпчый кетти. Короче, Оролбай, молодца. И вот представь, с такой борьбой, ну реально, а кого он не заваляет? Ну, то есть очень многие ребята окажутся... Представим, что Телбот и Оролбай выступают в одном весе. У Телбота был бы хоть один шанс поставить избранного? Блин, очень сложно представить, что конечно, они выступают в одном весе. Учитывая, что 4 Слушай, давай посмотрим на самом деле. Его же весовая категория, это не полусредний вес, это легкий. По идее, легкий, да. И он, скорее всего, будет в UFC выступать в легком. А как мы посмотрим? Рейтинг давай посмотрим. Сразу с топовым сравним? Ну, там Дэн Хукер, Бобби Грин в конце. Ну, что он не победит Дэна Хукера, победит. Да не знаю, кстати. Да ладно, слушай, завалять Дэна Хукера? Но я не настолько готов ему выписать респект. Я просто говорю, что он Я готов. Многих заваляет, но я просто к топу не хочу сразу. Просто, ладно, Дэн Хукер это топ-10, наверное, уже. Да, он входит уже. Так что это не совсем справедливо. Давай посмотрим с 10-го. Нил Мэгни. Какие проблемы тут вообще будут? Это другой вес. Он же в легком. Блин. Ну ладно, вот смотри, тут Бенуа Сен-Дени, Бобби Грин, Рената Майкана, Дрю Добер. Сен-Дени не берем. Давай не будем в это лезть. Я не готов столько респекта. Я просто хочу сказать, хочу респект от Кыргызстана. Ты не понимаешь, сколько просмотров они сделают. Он крутой, он многих заваляет. Но к топу я не хочу, потому что давайте он пару раз еще подерется, и потом решим. Нет, сейчас. Хорошо. Слушай, мне понравилось очень интервью Борщева по итогам. Да, я видел, что он сказал, что я бы, говорит, ни ради кого не поехал секундировать, потому что сейчас у меня отдых. Но, говорит, против
против него, за него, куда угодно, потому что он всегда Помогает, да. отзывчив, да, всегда помогает, когда угодно приходит, никогда не устает и говорит, Мне только понравилось. ест, а тренируется. Вот, да, что он молится, тренируется и спит. И все. 3 вещи, которые он делает. Хорош. Вообще, он говорит, вообще никогда в жизни не видел, чтобы он делал что-то, кроме этих 3 вещей. Максимально скромный. Слушай, ну хочется притопить. На самом деле хочется Не, притопить. хороший парень, точно. Я говорю, вот на фоне водных данных это впечатляющая победа, честно. Но на фоне водных данных. Надо добавлять это. Но я верю. Мыктыбек Оролбай уулу 70 кг салмакта ким менен мушташса болмок деп эсептейсиздер? Албетте уюмдун эң алдыңкылары эмес, эң ыңгайлуусу ким болмок? Комментарийге ойлоруңузду бөлүшүп көрөлү. Кыргыздын дагы бир мушкери Самат Абдрахманов Мыктыбек менен түшкөн сүрөтүн жүктөп, иншаллах жакында Мыктыбек бүткүл дүйнөгө таанылат деп жазып калтырды. Мына ушундай достор, биздин спортчуларга ийгилик каалап, комментарий калтырып, лайк басып коюңуздар.